11-май, Жалал Абад областы, Базар Коргон жылкы базарындабыз. Дал ушул жерде мына торат соода болуп атат азыр. 93 000 сомго соода болуп атат окшойт менимче. 93 000 сомго. Все, кой малга мине турган ат жаныбар. Канча миңге соода болуп атат азыр мына? Билбейсиңби? Кеп досум, аттың эмеси бар экен, кашагы бер. Эмнеге? Кашагынан мен болду. 3'кө 100. 3'кө 100 бер болду. 3кө болсо, 3кө 100. Мына. Канча, 93пү? Жакшысыңбы, Алтын? Жакшысыңбы деп кой. Салам алейкум. Досум, болду, 200 коюм. Кече яман болду ба, улага? Катты болду. Эзли. Досум, 100. Болду, 100. Досубуздун айтканын кылып сөз. Досум, 100. Эй, шайтандар. Досум. Экен, ушулар соода болуп атат азыр. 93 000 сом. Ассалам алейкум. Керек. Расым 2000ге. 2000 кой бер расым. 1000 сом кой бер расым. Болду. Досум, расым. 95 000 сомбу? 1000 сом кой бер. 1000 сом кой бер досум. Досум, 1000 сом кой бер. Эй, эй. Эй! Досум, бер. Кой бердimi? Эгерде 95 болсо, 1000 сом. Чиштеп атат го мына, э? Эркекче мына чиштеп атат азыр. Мынакей чиштейт азыр. Эй, Досум, 1000 сом кой бер. 1000 сом кой бер. 1000 сом кой бер. Азыр экөөтөн качып кетет. Ана мага 90га тура, 5ке тура келет. 90га алам. Мен 90га алмайм. Досум да. Досум, 100ге. Ha, gidelim hele. Ha. Dostum, arkası yemez aydan 100 болду. Халыкка сатып. Булар эмеге 90 000 сом берем, досум болосуң сен. Жаңы метод чыкты. Сен көнбөдүң ба? 90 000 сом. Точно жазбасын. 90 000 сом. Жок, силер дос, силерге бербейт. Сен олар дос. 90 000 сом. Өзү 95 000 сомго берем деген окшойт. Бүгүн Базар Коргон жылкы базарын тартып көрсөтөбүз. Туугандар, сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, лайктан басып турабыз, туугандар. Аттын жашы кандай экен, ака? Экөөсү болот. Жашы эки асы. Жаш балага жоош экен, ака, э? Үркүп сүркүп ататтары жокпу? Баасын канча деп атасыз, ака? Жашычы? Экөөсү. Эки асы. Телефон номерди айтып кое бербейсизби, ака, если чё, бирөө жарым кызыгып калса? 502 менен 412 255. Ака, бою канча чыгып калды? 1,55 барбы? 5 чыгып калат. Айыл базарыңызды берсин, ака. Ака, пулуң канча болсо бере бересиң? 140 деп атасың, а? Ишкен жолун жол кошок деп аткен. Бозат го, бозат. Ака дейсиң. Дейт, дейт. Болду, ака, давай. Тартканбызды тапаман, э? Буга канча экен тот? Канчага суроодо түшүп атты? Айтака канча суроо? 105. 105 000 сомго сурап атышты. Таза белепресс сатылат, туугандар. Телефон номер 706 40 89 48. Доставкасы менен, баасы 280ден. Ала тургандар чала бересиң. Быйылкы жаңы пресс, чоң чоң пресс экен. Нокен базарга доставка бар полный. Окей. Ургачы жылкы жака кирдик, туугандар. Азыр тат көрсөтөбүз бу жерде жылкыларды. Азыр могу сары тай соода болуп атат. 52 миң сомго соода болуп атты эле бая. Азыр канчага болуп атат билбейм. Расынбы? Канча миң сомго? 112 миң сом. Кайсы наркы? 112 миң сом. Ошол 112 миң сом болуп атты. 112 миң сом. Кайсы? Жок, бүтө элек бул 112 миң сомго соода болуп атат экен. Бе канча болуп атат бе? 170 деп атабыз. 170 миң сом. 170 миң сом деп атыптыр. Могу семиз бээ курукта турган 125 миң сомго соода болуп атат азыр. 125 миң сомго соода болуп. Көрдүңүз, көрбөдүңүзбү? Канчага? 125 миң сомго сурап атат шуну. Жаңы сийби экен. 125 миң сомго сурап атат. Мынакей эмне соода болуп атат, колун кармап сурап атат. Ошо 14кө сурап атат мынакей. 14 миң сом, 114 миң сом. Мына бе 125 миң сом болуп атат, курукта турган. Барака үзүлбөдүбү азыр этиндин эке? Барака үзүлдүбү? Жок, мындай кылды эле, мен үзгөн окшойт дептим да. Канча кылдыңыз эле? 125ке бербедим дейт. 24кө бер, анда мен 25ке сатып алайын дедим. Тура кылсыз да? 120 сурап атканын көрдүм эле, ама 20 көрбөдүм. Болду мен. Ha, ишендим. Бер, а? Нотой 64 миң сом алдыңыз, а? Эти жакшы да. 64 миң сом мынакей. Үйрөнгө талаа кое бересизби, аке? 64 миң сом. Атактуу белгилүү Бегал балбан келип калды го. Кулунду бээ экен, а бир, э? Бегалы, ай эркек ургачыбы? Ургач, ургач. Канча пул? Мен тартып алып жок жака толай. Жаңы туулдура жаныбар, э? Вот 103 000 сом болуптур. Ака, пиштиби бул? Экасы? Телефон номерди айтпайсыз а? Кайсын соода кылтасыз сизе? Коюңа, мына наркы соода болуп атат окшойт. Канча соода болуп атат? Канча бертасың, эй? Оу, канча бертасың? 79. 79 000 сомго сурап атыптыр наркыны. Канча пайдасына сата сен муну, ака? 3000. 106 сурап атыптыр да. Бу ат канча экен? 150 000 сом. Бул эмне миң? Данчак порода экен, бирок кыргыз жылкыга окшойт экен айчы. Бүтүрүңө мону. Сыргабек эке өзү деле бүтүрүп коет, шарт шарт. Мына кайнымем келип калды мына. Сизде? Жакшысызбы? Иштериңиз болуп атабы? 130. Мына 130 болуп атабы? Соода болуп атабы? Кайсы 130 болду? Мына. Бакты дең. Сеники. Ошо болсо сатам, болсо. Зарык деле эмес. Күчтүү акелерим. Өзүңүздөн. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Ассаламу алейкум. Аке. Бул красавчик канча болуп атыптыр? Жерде дагы бир ат соода болуп атат азыр. Дыйкандан дыйканга экен, экөөнү тең тааныбайт экенм соодагерлердичи, соода кылып аткандарды. Кайсы ат соода болуп атат, ака? Мынау атпы? Күрөң. Күлгүрөң. 110го сурап атасызбы? 111ге, а? 111 000 сом экен. 111 000 сомго сурап атышып атат. Жашы эмне экен, укам? Жаңасы. 111 000 сомго сурап атабы ошондо азыр, а? Силер сатасыңарбы? 111 000 сомго сурап атат. Максат деген жалаң мондай аттарды илинет да, бу. Сындуу аттарды. Жок, Максат экен. Канча экен ат? Сиздики бекер болчу эле. Эмне болду, соода бүттүбү? Бейтабы.